Баткен облусунун Кадамжай районунда Кыргызстан менен Өзбекстандын муфтийлери жолугушту. Жолугушуунун алкагында коңшулук мамилелери чыңдоо, эки өлкөнүн мамлекеттик органдарынын, жарандык коомдун жана диний уюмдардын өкүлдөрүнүн ортосунда сабырдуулукту жана толеранттуулукту бекемдөө максатында ыймандуулар бир тууган аталышындагы темада семинар өткөрүлдү. Жолугушуунун максаты диний чөйрөдөгү актуалдуу маселелерди талкуулоо, коомдогу туруктуулукту сактоо, улуттар жана конфессиялык аралык ынтымакты чыңдоо болуп саналат. Ошондой эле мамлекеттер аралык диалог үчүн платформа куруу процессинде диний лидерлердин жана жарандык коомдун сабаттуулугун жогорулатуу. Эске салсак, 31 май күнү Кадамжай районунун Чечме айылы менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылдарынын жашоочуларынын ортосунда түшүнбөстүк орун алып, эки тараптуу таштыргытууга чейин барышкан. Диний өкүлдөр мындан ары эки өлкөнүн ортосунда бул сыяктуу чыр-чатактарды болтурбо, бардык маселелерди сабырдуулук менен чечүүгө чакырышты. Болбосун нерсеге бир капалашпастан, кечиримдүүлүк болуп жана ынтымакты, достукту ошондой эле мына чек араларыбыз ачылып, акыркы жылдары мына Кыргызстан менен Өзбекстан ортосундагы өтө достук күчөйдү десек болот. Көптөгөн маселелер чечилди. Чечилбеген маселе өтө аз калды десек болот. Ошондуктан сабырдуулук менен, кайраттуулук менен бардык маселелер чечилет. Ушундай ынтымак, достуктарыбызды дагы күчөйтө берели деген максатта топтолуп отурабыз. Кыргызстан кошунубуз, элибиз, бир тууганыбыз. Кыргызстан менен кошунабыз, элибиз бир тууганбыз. Ушул жерге келип биз ичибиздеги ойлорубузга, максаттарыбызга жетиштик деп айтабыз. Себеби кыргыз өзбек эли бир тууган. Чүнки кыргыз өзбек эли бир тууган,